Завод, фабрикаларыма саткан. Я не комментирую. Кыргызстанды көлөчкө отургузуп койгон ошол. Ар ким иши өзү чечет. Келсин, Аскар Акаевич, келсин. Өзүмдү абдан бактылуу сезип. Акчасы түгөнүп калган го. Претензиям жок. Аскар Акаев ким эле? Вот это поворот! Бывший президент Кыргызстана Аскар Акаев направил письмо в Жогорку Кеңеш с просьбой вернуть ему статус экс-президента. А в ЖК уже сообщили, что вопрос не сразу будет выставлен на повестку дня. Обращение Аскара Акаева прокомментировал и президент Садыр Джапаров, заявив, что решение остается за депутатами. А что думают по этому поводу простые кыргызстанцы? Каршымын го мен. Себеби биздин мамлекетке көп деле пайда алып келбеди го. Эч кандай жакшылык, мындай жакшы нерселерди аткарганын көргөн жокпуз биз, мисалы үчүн. Ошого мен каршы элем. Келсин, Аскар Акаевич, келсин, жакшы, жакшы иш. Рахмат. Акчасы түгөнүп калган го. Каршысызбы? Каршы элебиз го. Себеби? Эми канча кишинин өмүрү кеткен. Ал кишилер, ал биринчи президент менен деле, экинчи президент менен деле үчүн канча кишинин өмүрү кыйылды. Кереги деле жок го. Каршымын. Себеби? Мурун кыйратпаган, азыр кыйратып. Просто эми эгерде ошого жараша иштесе, анда кайтарып берсек болот. Анда иштебесе, жөн эле коюш керек го. Бир гана ошо Аскар Акаев күнөөлүү. Бүгүнкү күндөгү кризисти карагылачы, мына бүгүнкү бийлик кандай аракеттерди жасап атат, араңдан зорго. Ал киши өз учурунда жалаң ушул Кыргызстандагы болгон өнөр жайды, айыл чарба, завод, фабрикаларыма саткан. А эми азыр анын калыбына келтире албай кыйналып атат. Бул аны кантип аны өзүнүн мурдагы эмнесине, калыбына келтиребиз? Келтириштин кереги жок. Көпчүлүк каршы. Кечээ аябай кандай биз бул жөнүндө ойлонуп, аябай бүдөмүк болдук. Каршымын. Себеби? Анда эмгеги бар да, а бирок кийин аялы илинишип кетти. Болбосо жакшы эле башкарган да башында. Каршы эмессиз, э? Каршы эмес. Рахмат. Макул эмесмин. Себеби? Себеби Кыргызстанды көлөчкө отургузуп койгон ошол, ушул абалга жеткирген ошол болчу. Кереги жок анын вообще, аны жоготуш керек. Рахмат. Мен көргөндө, Аскар Акай ким эле? Байке, коюңузчу. Каршы. Себеби? Көрдүк го, эми 15 жылдан бери жакшы болбой атат го. Эми жакшы, билбейм, эми көрөбүз, эл көрсүн. Рахмат. Макул элебиз. Себеби? Себеби ол иштеп жүргөн да. Ошого байланыштуу, ого макулбуз. Албетте, каршыбыз да. Себеби? Индустриальный Кыргызстанды жок кылган киши. Кыргызстан деген ушунчалык өнөр жайга бай болчу, ошол жок кылды. Эми башкаларына ар нерсе салыштырмалуу түрдө болот да. Эгерде салыштырып келсек, Аскар Акаевдин дагы көп жакшы жасаган, кыргыз элине жасаган иштери көп да. Мисалы, сомду биринчи киргизди ошол өлкөлөр боюнчачы. Анан менимче, актаса болот ал киши. Эми баягы үй бүлөсүн алып келип алган эле болбосо, өзү илимий дагы кызматкер катары, элге кылган кызматы катары азыр деле мына Московский университетте сабак берип атат. Менимче, ушуну эл ойлонуп, токтоолук кылып, кечиримдик кылса болот. Сизчи, апа? Мен деле ошого кошулам. Рахмат.